Достор, Мерседес үчүнчү кузов, мунун коробкасы үчүнчү передачадан алмаштырбай, аварийный режимге түшүп калган. Бул бизге чейин да көп СТОлор барган, анан бизге келгенде көп жери ачылган, текшерилген, тыртылган абалда келди. Бул жакта тартпай калчы. Анан бул жакта коробканын компьютерлары ушул чыгарылып, бүт прозвонка болду. Итоге причина коробканын ичиндеги мындай запчасть бар, клапан управления. Бул прямо ошо поддонну чечип, именно ошол маслону регулировка кыла турган клапандар бар бул жактачы. Ошол нерселерди ачып алмаштым. Мынакей, азыр уже майлары куюлуп, мынакей, клапандары, регулировка, эме, диагностиканын иштери, ошибкалар өчүрдүк, текшердик, баары жакшы. Туугандар, ушундай кызматтар болсо, бизге кайрылсаңыздар болот. Не только Мерседес, баардык машиналардын прошивка иштери, чип тюнинг болобу, диагностика болобу, жаңы блок управления саласыңарбы, бизге келсеңиздер болот, гарантиясы менен жасап берет. Выезд дагы бар. Эгер ушундай аварийный машиналар болсо, бул жака бул машинанын мынакей коробка бөлүгү, мына поддон коробка. Ушул ачылып, ушунун ичинде турат тиги клапан. Азыр мыналар баары ачылды, могул жакта разъем мынакей, мына моундай болуп, разъемдор бүт баары мындай болуп жасалган да. Бул эмнеге кыркылганын биз түшүнбөгөн жокпуз, бирок ушундай болуп, бизге чейин бир ремонт иштери жүргөн экен. Азыр биз ушу алмаштырдык, баары иштеди. Туугандар, ушундай кызматтар болсо, бизге кайрыла бересиңер. Баарыңарга ишенимдүү.